Ошон үчүн Нух алейхиссалам айтып атат. Мен элим үчүн туп кайрылдым дейт. Эй, Кудайдан кечирим сурагыла. Кудай гаффар зат, кечиримдүү зат. Кайра айра кечире берчү зат Кудайым. Үмүтү үзбөгүлө Кудайдын кечиримден. Мейли сенин күнөң канчалык Кудайга шерик катсаң дагы, бирок чын ыхлас менен тобу кылсаң, ошол шерик катып өлүп калбаса эле, ал шерик каткандыгы да кечирилет. Азыр көбүрөөк кулакка чалып аткандыр угулуп калат. Ширк, ширк деген сөздөрдү айтып отуп. Биздин кыргыздар илгертене Кудайга шерик катпа дейт. Бул чоң күнө. Кудайга шерик катуу чоң күнөлөрдөн, ширк кылуу чоң күнөлөрдөн. Куранда ушу ширктен башкасын барын Кудайым кечирет дейт. Бирок анын кечирилиши таптаза, демек шерик катып койсо кечирилбейби? Бул ачык шерик бар Кудайга шерик катуунун. Жашыруун шерик катуу бар. Ширк кылуу бар. Кээде адам өзү билбей эле ширк катып коёт Кудайга. Бирөөдү Кудайга ширк кылып коёт да. Же сөзүндө, же ишинде, же оюнда. Анан кээрөөлөр билип кылат ал нерсени. Кудайым кечирет экөөсүн тең. Анан ошо менен тоба кылбай өлүп калса, анда ал кечирилбейт. Эгер кимде ким ширк кылып алса, Аллага ширк катып сөз сүйлөсө, İş kılsa, oy oylosa, uşunun bardığından tövbe kılganga ülgürüp kalsa keçirilmeydi. Eğer tövbe kılmay kalsa, al keçirilmeydi.